Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Улуу Аллах Тааламдын улуу аты менен баштайбыз. Ошол улуу Аллах Таалам өзүнүн мээрими, ырайымы, кечирими жана берекеси менен Аллах Таалам мүмкүнчүлүк берип, мына «Ыйман Аманат Нуру» коомдук кайрымдуулук фондунун кезектеги аз камсыз болгон үй бүлөлөргө салып жаткан 41-үйү дагы башталды. Бул 41-үйүбүз Беш Буркан айылы, Зарапат деген эжекебизге салынып атат. Кудай буюрса, кыска убакыттын аралыгында бул үй бүлөнүн дагы сүйүнүчүнө, кубанычына себепчи болсок деген жакшы бир максат менен, жакшы бир план менен, жакшы бир үмүт менен баштадык. Ошол бизди тааныган, көптөн бери колдоп келе жаткан Кыргызстандын булуң бурчундагы берешен мусулман бир туугандарыбызга дагы бир өзгөчө кайрылуу. Ушундай болуп жаткан жакшылык иштерибизге Аллах Тааламдын ыраазылыгы үчүн, акыретиңиздерди куруу максатында ушундай токтотпостон көмөктөшүп, каралашып, жардамдашып кое бериңиздер. Ошонун катарында ушул Беш Буркан айылынын жалпы элине дагы, тургундарына дагы кайрылуу. Иншалла, өзүбүздүн эжебиз, өзүбүздүн айылдашыбыз, өзүбүздүн карындашыбыз, өзүбүздүн тууганыбыз, кайдыгер карабастан, бисмилла деп, ушул үй бүлөнүн дагы сүйүнүчүнө, кубанычына кыска убакыттын аралыгында себепчи болуп калалы деген сунушту, кайрылууну сиздерге жасап жатабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Аллах Таалам баарыбызды ушундай жакшылык иштерге кабыл кылган болсун.